Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар! Бүгүн 5-май, 2025-жыл. Москва районуна караштуу Бала Айылчы айылына келип, өзүмдүн айылымды сагынып келип, ушул жерге мына түлөө, ар бир адамдын ичинде болгон түлөө деп коет, ошо каалоо тилектерин ушул жерден айталы деп түлөө өткөрүп аткан элибиздин жакшы ниет коюп, ушул жерде дасторкон жайып отурабыз. Мына ушул жерге келип, аксакалдарыбыз келип отурат, байкелерибиз келип отурат, инилерибиз келип отурат, бул жерде апаларыбыз келип отурат, эжелерибиз келип отурат, жеңелерибиз келип отурат, жаркырап жайнашып баары тең. Мынакей, ошол баарыбыз тең ошо түлөөгө жакшы сөздөрдү айтып, кыргыз мамлекетибиздин өнүгүп өсүшүнө тилектешпиз деп, баарыбыз тилегибизди ушул жерден айтып, ниет коюп отурабыз, урматтуу туугандар. Анда эмесе ушул жерде отургандардан сөз берип коюуга уруксат бериңиздер. Мынакей, эми улуулардан баштайлык. Бул жака келдик дагы, аталарыбызга, агаларыбызга кимиңиздер сөз сүйлөп коесуңар? Бүгүнкү ушул чогулганынын себебин айтып койсоңуздар. Өкүш, башта сен, байкем сүйлөйт. Ким сүйлөй, сүйлөгүлө. Камчы этпейт, сүйлөп койбойсуңар каалоо тилегиңерди. Мен эмнени сүйлөйм? Эмне тилегин айт, тилегиңди айт. Аманчылыкты айт. Съемка кетип атат. Балдарыма тынччылык болсун. Эл журт аман болсун. Эл журт ичинде бала бакыр аман болсун. Баарыбыз ынтымактуу жүрөлү. Түлөө кабыл болсун. Рахмат. Ассалому алейкум. Жакшы тилектер айтып атат, мына баарыбыз угуп атабыз. Ошо. Заманыбыз жакшы, жаман эмес. Баарыбыз ден соолуктуу бололу. Чоң рахмат, чоң рахмат. Байке. Камчыбек байке, сизге сөз. Туугандар, түлөө кабыл болсун. Ден соолуктуу бололу. Элибизде ынтымак болсун, жерибизде тынчтык болсун. Түлөө кабыл болуп, бала бакыр аман эсен тынччылыкта, токчулукта, аманчылыкта, ушинтип тойлордо, жакшылыктарда жолугуп туралы. Айтканыңыз келсин. Байкем. Рахмат. Келиңиз. Жумалов айт. Айта бериңиз. Эл ичи жаман эмес, жакшы, ынтымагыбыз бар. Мынча эл ушу кудайдан тилегенибиз жакшылык, бул согуш болбосун, ден соолукта болуп, бири бирибиздин ден соолугубузду сурашып, жылына ушул мааларда өтө турган түлөө бул. Чоң рахмат, Өмүрбек байке. Мына бүгүн жакшы күн экен, биз түлөө кылып атабыз бул жерде. Биринчи баягы Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, ынтымак болсун деп, бир жагынан бүгүн кош эме болуп атат, майрам, День Конституция. Бул да, буга да майрамыбыз кут болсун, Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, Кыргызстаныбыз өнүгө берсин. Кудай буюрса, жакшы иштеп атышат президент, баары жакшы болсун, ынтымак болсун, давай. Чоң рахмат. Келиңиздер, эми бияктан эжекелерибизге, апаларыбызга кимге сөз берели? Мынакей, бияка улуу агаларыбыз сүйлөдү, кимге берелик? Ким сүйлөйт экен? Айтыңыздар бирөөңөр даярдап. Жеңем өткөндө таарынган, айтыңыз, бүгүнкү болуп аткан иш жөнүндө сөз сүйлөп коюңуз. Эми сүйлөй бербейсиңер, сүйлөй. Түлөө боюнча деп эле эме. Азыр жеңем сүйлөйт. Сүйлөбөйм. Эмне дейли, бул жерде бүгүн эме болуп атыптыр, түлөө болуп атыптыр. Түлөөдө келин, балдар, кыздар баары отурушат. Түлөөбүз дурус болсун, ден соолуктар чың болсун, ойлогон ой максаттарына жетишсин, ынтымактуу болсун, ыймандуу болсун. Баардыгына ден соолук каалайм. Жакшы, рахмат. Мынакей, жаркырап отурушат, жакшы ниеттер менен жакшы сөздөрдү айтып атышат. Анда эмесе сиз айта бериңиз. Түлөөбүз. Кабыл болсун, жылыбыз жакшы болсун, түшүм мол болсун, жылыбыз ак жол той жылы болсун, бала бакыра, небере чөбөрө дегендин баары эле аман эсен болуп, ушинтип элибиз ынтымакта болсун, ынтымакташып эле ушундай бир чөгүм чай болсо да, ушундай түлөөнү тең бөлүшүп. Чоң рахмат. Сиз да айтып кетиңиз. Айта бериңиз. Молчулук болсун. Катар катар айта бериңиздер. Айтайын. Болду, балам, ошол эле. Ошол эле. Азыр биягына келип туруп, биягынан келип тарталык бир жолу. Салсаң, ошо башыңды. Мынакей, кудай буюрса, баягы бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деп, мынакей, айтып коюңуз. Биякка бер, ай. Айтылды, айтылды. Болду да эмне, бир эки Болсун. Айтып коюңуз бир эки сөз. Түлөө дурус болсун, эл ынтымакта болсун, ушинтип эле чогулуп эле, кудай тамак кылып, бири бирибизге ниетибиз жакшы болсун. Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, эл журтубуз аман эсен болсун, ден соолук болсун баарыбызга, кудайым ушундай ынтымак берсин. Сиз? Ошол Кыргызстаныбыз аман эсен болсун, баары бала бакыр аман болсун, эл журт аман болсун, дүйнөдө тынччылык болсун. Мынандай бул түлөө деген ынтымактын эмеси да. Чоң рахмат. Чакырыгы.